Саламатсыздарбы, урматтуу эжеке, агайлар! Мен БКМК 0219 тайпасынын студенти Рашид кызы Элиза. Биз ушул кырдаалга байланыштуу онлайн окуп жатабыз. Онлайн окуу жакшы жүрүп жатат, бирок онлайн окуудан алган билимдер сиздер берген билимдерге жетпейт экен. Биз сиздерди сагындык. Биз ушул кырдаалдан эртерээк чыгып кетишибизге тилектешпиз. Анда эмесе кыргыз тил жана адабият предметинин Нарматова Жамиля эжекенин сабагынан берген тапшырмаларын аткара кетели. Элдик оозеки чыгармалардын ичинен каада салт ырлары болгон. Каада салт ырлардын ичинен жарамазан жана бешик ырларын айтканбыз. Үйгө тапшырма жарамазан жаттоо болгон. Анда эмесе мен жарамазан айта кетейин. Ассалому алейкум, жарамазан, 12 айда бир келген орозожан, орозоңуз кабыл болсун, байекежан. Адыр, адыр ай тоолордон айгыр минип ай биз келдик, айгыр башын ай тарта албай ушул үйгө ай туш келдик. Жарамазан бизге айтылган, айланайын кыргыз калкыман, береке, береке, ушул үйгө береке, айланайын, айланайын энеке. Балдар, балдар, келгиле, байга бата бергиле, байдын уулу бай болсун, мингени кара кашка тай болсун. Эгерде келиниңиз эгиз төрөсө, бирөөсүнүн атын Жайлак коюң, экинчисинин атын Тайлак коюң, оозу мурдун майлап. Күндөн күнгө ачып эшик, өмүр өтөт сууну кечип, өмүрлөргө улай көргөн биз бөлүнгөн арча бешик термеле бер, термеле көр, ак жолтоюм, арча бешик, термеле бер, термеле көр, ак жол. Кошулушуп эки жаш жүк болуптур жар жар, кубанычы эл журтка куш конупту, эй, жар жар. Толкуп келген мейманга той баштайлы, жар жар, болушунча аярлап кой таштайлы, эй, жар жар, бой таштайлы, эй, жар жар. Алтын ордо, гүл бакча, калалуу бол, жар жар, Алтын Ордан ээрчиген балалуу бол, эй, жар жар, балалуу бол, эй, жар жар. Ак булуттан себилген кар болгула, жар жар, дайым ушул жашоодо бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар.